Энергетиканын коопсуздугуна биз азыртан алдын ала алып, ошол шамал, күндөн алган электроэнергияны жок дегенде 2 пайызга чыгарып алсак деле жакшы. Биз айткан жокпуз ошол баарын эле тиги шамал же күндөн алабыз деп, жок. И так эле 92% суудан алынып атат, ошол калат. Андан кийинкисин башка ошо альтернативаны дагы өнүктүрүш керек параллельно. Биз биринчи долбоор башталып жаткан объектиде биз 3 жыл изилдегенбиз. Изилдөө бул эң алгачкы жумуш. Баягы шамал энергетикасын алсак да, ошол шамалдын күндүз түнкүсүн, анан жайы, кышы соккон ылдамдыгын эсептеш керек. Андан тышкары жана келген куштардын миграциясын карайсың, ошолорго зыяны тийбегендей. Андан тышкары ошол жакта баягы археологиялык калдыктар жокпу, аны изилдейсиң. Ошондуктан баш аягы 3 жыл кетет изилдегенге. Изилдеп бүткөндөн кийин анан гана кое аласың да. Себеби ошо биз коюп аткан топурак деле изилденген. Биз ошондуктан ошол жака койгон баягы планыбыз да. Кийинки планыбыз Чүй, Баткен, бирок ал жакты дагы изилдегенге жок дегенде бир жыл талап кылынат.